Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбар алейхисаламдын жети перзенти бар. Сен бир перзентиңди жоготкондо канчалык Алланын тагдырына каршы чыгасың? Кээ бирлери тилибизде Алланын тагдырына каршы сөз сүйлөйсүң. Пайгамбар алейхисаламдын Абдулла кичинекей наристе каза болду. Касым, Абул Касым деп, пайгамбардын лакабы, Касымдын атасы дейт. Касым эненин эмчегин эмип, атала энелер балаларын 2 жыл толук эмизсин дейт. Касым 2 жыл толук эмбестен, эмчектен чыга элек өлүп калды. Өлүп калган кезде Хадича энебиздин эмчегинен сүт агып ыйлайт. Жок дегенде насибасы болгон сүтүн толук эмзе болмок, сүтүн толук бере албадым, толук эмизе албадым, толук эмчек эмип өлсө эмне болмок дейт. Пайгамбар алейхисалам келип: «Я Хадича, кайгырба, Касымдын жаннатта эмизүүчү энеси бар, кааласаң, бейиште ойноп жүргөн үнүн угузайын», — десе, «Я Расулалла, мен ишенем», — дейт, «иман келтиргенмин, сен сөзгө ишенем, сабыр кылам», — дейт. Абдулла каза болуп калды, пайгамбардын баласы. Абдулла өлгөн кезде дин душманы Абу Лахаб, Абу Жахил, Убай ибн Халаб, дин душмандары: «Мухаммадтын арты кесилди», — деди, «арты үзүлдү, мунун эркек туяк калган жок, Мухаммадтын аты өчөт», — деди. Абтар дейт. Абтар деген сөз аркасы кесилип калды дейт. Мунун атын улаган туяк жок дейт, эркек бала жок дейт. Хадича энебиз Абдулланын өлгөнүнө кайгырган жок, мушриктердин, дин душмандарынын «Мухаммадтын арты үзүлүп калды, эркек баласы калбады» дегениге ыйлап жаткан кезде Аллах Таала Курандан аят түшүрдү: «Инна ал каусар». Эй Мухаммад, сага бейиштеги Каусар көлүн бердик. Инна атайнака ал каусар фасалли. Ошол Каусарды берген Аллага фасалли, намаз оку. Фасалли раббика ванхар, курмандыгыңды чал, кайгырба, Алла үчүн курмандык кыл, Алла үчүн намаз оку. Инна шаниака хувал абтар. Сенин душманыңдын арты кесилет, сенин душманыңдын арты үзүк, сенин атың өчпөйт. Жабраил алейхисалам пайгамбарга келет: «Я Расулаллах, хал тариф бима рафа зикрак? Аллах сенин атыңды кандай жогоруга даңазалап көтөргөнүн билесиңби?» — дейт. «Эй Мухаммад, Аллах сенин атыңды кандай кадыр барктап көтөргөнүн билесиңби?» — десе, «Аллаху ва расулуху алам», Аллах жана Алланын элчиси. Аллах Таала мындай дейт: «Я Мухаммад, ла юзкару исму илля би исмик. Я Мухаммад, ла юзкар исми илля би исмик». Менин атым кайсы жерде аталса, сенин атыңсыз менин атым аталбайт деди Аллах Таала. Сенин зикириңди өтө жогору көтөрдүк, жети кабат асмандан да жогору көтөрдүк. Я Мухаммад, менин атым аталган жерде сенин атыңсыз аталбайт дейт. Ыйманга кириш үчүн ла илаха иллаллах жетишпейт. Эгер Мухаммад Расулалла болбосо, ашхаду ан ла илаха иллаллах, артында ашхаду анна Мухаммад Расулалла бар. Кайсы жерде Алланын аты болсо, Мухаммад алейхисаламдын аты кошо аталат.